Өзбекстандан чыккан Роза аттуу аял аны Эпштейн 3 жыл бою зордуктап жүргөнүн ачыктады. Анын айтымында Эпштейн ал кезде жашы жетелик кызды сойкулукка тартуу иши боюнча үй камагында болчу. Роза 18 жашында модель агент аркылуу Өзбекстандан АКШга келген. Бирок ал Флоридага баргандан кийин агенттикке Розанын $10,000 карызы бар экенин билдирген. Ошол эле маалда кызды Эпштейн менен тааныштырышкан. Розанын финансылык көйгөйлөрүн уккан соң Эпштейн ага кандайдыр бир бейөкмөт уюмдан жумуш сунуштап, кийинчерээк аны дайыма жыныстык мамилеге мажбурлай баштаган. Ал жашы жетелик кыздарды бузгандыгы үчүн үй камагында болуп, ошол эле учурда мага да зомбулук көрсөтүп жаткан деген Роза. Эпштейндин үй камагы аяктагандан кийин Розага Флоридадан кетүүгө уруксат берилген. Мурдагы модель көп жылдар бою коркуп жашаганын жана Эпштейнге каршы арыз берүүгө анонимдүү түрдө гана батынганын айтты. Бирок кийинчерээк ал өзүн АКШнын юстиция министрлиги жарыялаган Эпштейн файлдарынан тапкан. Анда анын аты 500дөн ашык жолу аталган. Эске салсак, америкалык финансист Эпштейн сексуалдык кылмыштар боюнча айыпталып, 2019-жылы Нью-Йорктогу түрмөдө каза болгон. 2024-жылы АКШ соту Эпштейнге байланыштуу бир катар жашыруун документтерди ачыкка чыгаргандан кийин Эпштейндин файлдары кайрадан дүйнөлүк деңгээлде талкууга түшкөн.